Кейінгі сөз Алимжанов Фархатбек Айбековичте. Рахмат, Жамиля Куанышбековна. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, урматтуу бүгүнкү жыйын катышуучулары, чакырылгандар. Аскарбек Сапарбекович, финансирование сельского хозяйства номером 11. На сегодня выдано около 900 кредитов на сумму 423 миллиона сомов. Сколько из данной сумм выделено кредитов фермерам по исламским принципам финансирования? Фархатбек Айбекович, бұл жерде екі банктың жетекшісі отырады, ошолор жооп берип койсун. Мақұл. Айлбанкта былтыр октябрь айында именно исламский принцип боюнча лицензия алдык эле, бирок азыркы убакта Айлбанкта исламский принцип менен кредиттерди пока именно финансирование башталды элек, именно исламский принцип менен. Ушундай эле РСК банкта, да? Здесь у вас вот с распоряжением Кабинета министров 16 марта 2022 года номером 120 рекомендовано Айлбанку и РСК банку обеспечить выдачу кредитов хозсубъектам, в том числе по исламским принципам. Как исполнено данное решение Кабинет министров? Можете сказать? Ну, сейчас на данный момент в РСК банка мы только-только запустили исламский принцип по финансированию. Поэтому сейчас мы на следующий год, я думаю, мы уже, сейчас там надо систему АБС, там вот есть техническая сторона тоже. Мы вот это все наладим и потом уже будем запускать в полную меру. Улам Мелисбекович, вот проблема в том, что в регионах многие, как бы сами знаете, да, по классическому этому многие не берут, хотя очень нуждаются в деньгах. Поэтому надо это ускорить. И вот это распоряжение, которое надо было, как бы неисполнение. Бактыйр Кешевич, ошо сиз карап коесуз. Экинчи суроюм, Бактыйр Кешевич, азыр дыйкандар мажбур болуп атат да сүтүн арзан сатышка, себеби Үмүт деген чоң компаниялар ТНТ эсебинен ала албай атат напрямую у этих фермеров молоко. И так получается, что вот эти посредники ТНТ, которые делают, зарабатывают, и мындай айтканда дыйкандар мажбур болуп атат сүтүнү арзан сатып. Ошо боюнча карап койсоңуздар. Себеби Казакстан 2 жыл бул системада жүрдү, они полностью отказались. Даже цены регулированиядан дагычы. Ошо опытты биз кыйнап азыр дыйкандардын кыйнабаш үчүн. Хотя мына налоговый кодекста киргизилип койчу, что штрафов нету, но барьер болуп атат да. Дыйкандар напрямую компания сүттү сата албай атат. Бактыйр Кешевич. Жооп берип коесуздарбы? Ал системаны биз билебиз. Фермер, заготовитель жана переработчик. Биз переработчикке эмне үчүн сен өзүң заготовка кылбайсың десең, ал мен жетчи албайм деп атат да. Жетчи албайм, анткени менде танкерим жок, адамым жок, сапатын жерлерде мен уюштура албайм деген маселени айтып атат да. Ошон үчүн ортодо заготовитель деген азыр бизде институт бар. Ошол фермер менен жана заводдун ортондогу маселе ушул жерде болуп атат да. Ошон үчүн биз бул жерден азыр фермерлер заготовитель переработчик менен биз азыр мындай бир ой болуп атат да. Биз аларга финансы маселени чечип, ар бир айылга балким ошонун танкеринби же завод жагынан ушундай аны сетин кеңейтүү боюнча багытта иштеш болуп атат да. Эң негизги багыт ушу сиз айткандай фермер завод болуш керек, байланышы. А эгерде заготовитель бүгүнкү жок чыгылсак, анда бизде дагы чоң проблема болуп калышы мүмкүн. Биз аларга альтернатива кылыш керекпиз, конкуренция жасаш керекпиз да. Ошон үчүн ушундай маселе бар бизде тура. Азыр биз заготовитель жок кылсак, анда бизде токтоп калат. Эң негизги двигатель азыр заготовитель болуп атат. А баасы боюнча, эми сиз жакшы билесиздер, баасы боюнча бул мен бай жогоруда айтып кеттим, бул сезондун болуп атат. Кышта кымбат болот, эл эч кандай нааразычылык жок. Жайында ошо апрелден баштап, апрель, май, июль ушундай баасы түшөт. Азыр бүгүнкү күндө азыр теге переработчикти карасаң, анын складтарында да толтура.
сливочный маслосы да, сухой молокосы да, продукция толтыра. Ал жерде маселе болот. Азымда айткансак глобальный, Фархат Айбекович, глобальный карасак, ЕСтин рыногун азыр биз абдан да күрөш болуп атат рынок боюнча. Мен сизге ачык айтып коеюн, мына кече интернетте окуп калдым, Арменияның дагы бираз сүттөрү дагы бөгөткө коюлуп атат да. Ошон үчүн бул жерде идет борьба за рынок, айткан орусча айтканда. Ал жерде маселе бар, аны баарын биз көзөмөлдөп атабыз. Ошого биз сунуш киргизет элек, Бактыйыр Кесипович. Раз ТНТ продлили на 1 год без штрафов, сельхозхозяйство вообще надо убрать, чтобы колдош. А кандай эмне болсо биз как депутаттар колдоп беребиз. Ошо ТНТден алып салсак фермерлерденчи, сельское хозяйство, это будет большой помощь. А биз оны колдоп беребиз. Рахмат.